Евразия экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин борбордук банктарынын акча кредит саясаты боюнча консультативдик кеңешинин 22-чи жыйыны болуп өттү. Евразия экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттеринин улуттук банктарынын валюталык саясаты боюнча кызматташтыгын өнүктүрүү жана тереңдетүү менен алектенген ЕАЭП мамлекеттеринин борбордук банктарынын консультативдик кеңеш берүүчү органы. Сүрөттөн сабак берген мугалим 14 жашар мектеп окуучусу менен жыныстык катнашка барганы үчүн соттолду. Бул тууралуу чет элдик маалымат каражаттары жазып чыгышты. Маалыматта 44 жаштагы Кристин Кнутзен мектепте сүрөттөн сабак берип келген. Ал өзүнүн 14 жаштагы окуучусу менен мектептин ичинде жыныстык катнашта болуп келген. Бул окуя окуусунан мектептеги видео байкоолорго түшүп калып, жашыруун нерсе ачыкталып калган. Көп өтпөй жашы жете элек баланын ден соолугуна зыян келтирди жана кыйноо менен жыныстык катнашка барды деген беренелердин негизинде мугалим темир тордун артына түштү. Булак аргумент кейжи. Өзбекстандын Самарканд облусунда сарайдан 16 жашар кыз менен апасынын жансыз денеси табылды. Алар экөө тең жипке асынып өз жандарын кыйган. Ал эми окуяга шектүү катары келиндин күйөөсү менен кайненеси камакка алынгандыгы тууралуу өзбек басылмаларына таянып Супер KG порталы жазды. Маалыматта айтылгандай, өз жанын кыйган аял эркек бала төрөбөгөндүгү үчүн дайыма күйөөсү менен кайненесинин ур токмогуна кабылып, үйдө байма-бай уруштар чыгып келген. Үй бүлөдөгү мындай көрүнүштөн айылдагы бардык тургундардын кабары болгону да айтылган маалыматта. Ушул сыяктуу жаңжалдардын биринде үй бүлөнүн 16 жаштагы кызы сарайга барып, жипке асынуу менен өз жанына кол салган. Арадан 2 саат өтпөй апасы дагы кызынын жанына барып асынып алган. Ал эми кылмышка шектүү катары аялдын күйөөсү менен кайненеси кармалган. Соттун жүрүшүндө каза болгон аялдын күйөөсү жубайын ур токмокко алып келгенин мойнуна алган. 1 жыл мурун эле дүкөндөн азык-түлүк алып, карызды кайненесине жаздырып койгону үчүн электр чубалгысы менен сабаганын билдирген. Ошондой эле дагы бир жаңжалда аялынын бетине кайнак суу төгүп жибергенин айткан. Ал эми келини менен келише албай жүргөнүн кайненеси билдирген. Анын айтымында келини ага өтө жаман мамиле кылчу. Соттук териштирүүлөрдүн жыйынтыгында экөө тең күнөөлүү деп табылып, келиндин күйөөсү 7 жылга, кайненеси 4 жылга эркинен ажыратылганы маалым болду. Булак Кыргыз кабар. Кыргызстандык балбан кыз Токиодогу Олимпиада оюндарында күмүш медаль уткан Айсулуу Тыныбекова 23-сентябрь мамлекеттик тил күнү менен куттуктап, кыргыз көйнөк кийип түшкөн сүрөттөрүн жарыялады. Ал сүрөттөрүн Instagram социалдык тармактагы жеке баракчасына чыгарган. Урматтуу достор, барыңыздарды бүгүнкү мамлекеттик тил күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Эне тили болбосо аты аталбайт улуттун дегендей, кыргыз тилинин тарыхы бул биздин элибиздин тарыхы. Бүгүнкү күндө тил маселеси мамлекетибиздин негизги багыттарынан болуп эсептелет. Андыктан келгиле достор, кыргыз тилинде сүйлөшүп, эне тилди өнүктүрөлү. Эне тилин билүү улутуңа жана тегиңе болгон урмат сыйыңдын белгиси деп жазган балбан кыз. Булак маалымат KG. Боюнан түшүп калган Каракол милициясы кош бойлуу келинди сабады деп шектелүүдө. Каракол шаардык милициясынын кызматкерлери кош бойлуу келинди сабаган деп шектелүүдө. Бул тууралуу Акыйкатчы институтунан кабарлады. Акыйкатчынын Ысык Көл облусу боюнча айгарым укуктуу өкүлүнө келин кайрылып, 2 милиционер жана 1 тергөөчү кол салганын, бул окуядан кийин 5 айлык түйүлдүк боюнан түшүп калганын кошумчалаган. Арыздануучунун айтымында ушул жылдын 5 августунда милиция кызматкерлери аны кармап алып, ур тепкиге алышкан. Ал тургай тээп өлтүрөбүз деп коркутушкан. Келин акыйкатчынын аппаратына кайрылып, милиция кызматкерлерин жоопкерчиликке тартууга жардам берүүсүн суранып жатат. Абусменттин Ысык Көл облусунун прокуроруна кайрылуу жолдоп жооп калды. Ал жактан жарандын кайрылуусу боюнча жазык кодексинин 321 беренесине бийликтен аша чабуу негизинде сотко чейинки өндүрүш башталганын билдирди. Тергөө иштери УКМКнын аймактык башкармалыгына өткөрүлүп берилген. УКМКдан Акыйкатчы институтуна иликтөө иштери жүрүп жатканын айтышкан. Булак Спутник KG. Кыргызстанда 2021-26 жылдарга карата өнүктүрүүнүн орто мөөнөттүк программасы иштелип чыкты. Президенттик администрация анын долбоорун бүгүн 23-сентябрда Бишкекте өткөн жыйында тартуулады. Программада каржылык, экономикалык көрсөткүчтөр боюнча негизги 6 максат камтылган. Ички дүң өнүмдүн орточо жылдык көрсөткүчүн 5% кылуу, анын жан башына карата өсүү көлөмүн $1,500 чейин көбөйтүү, жумушсуздук деңгээлин 5%ке чейин төмөндөтүү, чет өлкөлүк түз инвестицияларды жыл сайын ички дүң өнүмгө карата 15%тен кем эмес деңгээлде кармоо деген максат коюлууда. Мындан тышкары, Кыргызстандын негизги дүйнөлүк рейтингдер боюнча көрсөткүчүн 20 баскычка жакшыртуу менен мамлекеттик карыздын көлөмүн 60%тен ашырбай кармоо деген пландар да бар. Кыргызстандын экономикасы быйыл жарым жылдын жыйынтыгында 1,7% төмөндөгөнү расмий айтылган. Булак Азаттык.